Келе, урматтуу жамаат, дагы бир жолу салам алейкум баарыбызга. Күнүбүзгө Алла Таалага шүгүрлөр болсун, пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Бүгүнкү турнирибизди, Кудайга шүгүр, жакшы аяктап алдык. Уткандарыңызга байгеңер кут болсун. Кимдин маңдайынагы эмне жазылса, ошону утту да, туурабы? Аракетин кылдык. Бөдө кырсыксыз, мындай таарынышпай, жакшы оюн өткөрүп алдык деп ойлойбуз. Бизден бир аз кемчиликтер кетсе, кечирип коесуңар, эми пендебиз да, кетет да баарыбыздан. Келгиле, эми врученияларыбызды вручать этип коелу. Биринчи 35+тан баштайлы дедик, анан инилердикин кылалы, бир аз. Байкелер эртеден бери жүрөт. Кел, эми Жок, улан, сүйлө. Келе, урматтуу байкелер, инилер, жалпы коноктор, мына бүгүнкү баягы салттан келаткан биздин майрамыбыз менен алтындай болгон убактыңарды бөлүшүп келгениңерге чоң рахмат. Дастан айткандай, бизден кетсе кемчилик сурайбыз, кечирим сурайбыз. Уткан байгеңер кут болсун. Бул байге бул футбол оюнда эмес, спорт оюнда эле эмес, бул жашооңордо дагы ар дайым ушундай жеңиштер болуп илгери сүрө бергиле. Дагы бир жолу чоң рахмат баарыңарга. Келе, бир туугандар, ушундай 20 жылдыкты, 10 жылдык өткөрүп эле, жакшылыктын үстүндө эле баарыбыз жүрө берели. Өйдө кырсыктан кышкар бололу, аман эсен бололу. Главный, бири бирибизди сыйлашып эле. Айтып атпаймынбы, жана 30 жаштан өткөндөн кийин эле уже ага ини боло баштайт экенсиң. Ага чейин жана поколение болот экен да. Ошон үчүн бири бирибизди сыйлашып эле, ага инини мындай Уважение алды. ортодо уважение болсун. Ошо жакшы өткөрүп алдык, буюрса. Аман эсен эми врученияны кылып калалы. Жанагы немени айтып коелу. 35+тун байгесин башында эле оговорка кылып алганбыз. 35тегилер тайды общий жейбиз депчи. 35тен улуч, анан уткандар таарынбасын. 90дор эң жаш экен, куттуктайбыз дагы силерди. Алдыда утасыңар дагы. Үчүнчү даражадагы сыйлык менен 89-жылкы команда сыйланат. Медаль делип берип койгула, медаль алып турду. Экинчи даражадагы сыйлык менен 80-жылкы байкелерибиз сыйланат. Бияка карап туруп калабыз. Камерага тартып атабыз, кийин Кудай буюрса, баарыбыз дагы көрүп турабыз. Молодцы. Биринчи даражадагы сыйлык менен 90-жылкы инилер сыйланат. Кани, сразу койдум. Койду бергиле. Капитан, келгиле. Сүрөткө түшүп калып, эмеге түшүп, телевизорго карагыла. Күлгүлө. Серөк. 87 байкелерге рахмат. Муну мындай көлдөн кармап келдиңер. Бул балык экен да, байке. Болду, э? Эми номинацияларды берип коелу. 87-жылкы 20 жылдык арналган кичи футбол боюнча турнирдин мыкты коргоочусу Мамбетов Эмил. Бой кармап тур тиги приз алып. 91, 91, 91. 90, 99. Эй, эмо. Турнирдин мыкты оюнчусу Чолпонбаев Руслан байке. Мыкты чабуулчу Кыдырмыш Максат. Макстагай лучший. Мыкты дарбазачы Акылбек байке. Эң ветераныбыз, сакалдуубуз. Келди эми кийинки 35ке чейинки призди ушу 10 жылдыктарга вручать этип берер, 10 жылдыктар вручать этсин, 10 жылдыктарды 10 жылдыгы менен куттуктап коелу, э. Эстафетаны келгиле, мынакей 88-жылкы инилерге бир кой. Тапшырып бергенге уруксат этиңиздер. Койлапчы. Мынакей.